Мурда чогу жашаган аялын жана анын эки баласын өлтүрүүгө шектелген Чынтемир Ашыралиевдин ойношу тууралуу мыйзамдуу аялы билип калбасын деп кылмышка барган. Бул турасында прокурордун айыптоо кортундусунда билдирилди. Бишкектин Октябрь райондук сотунда аталган иш боюнча сот процесси башталган. Анда прокурор айыптоо актысын окуп, соттолуучу жасаган кылмыштын чоо жайын айтты. Мамлекеттик айыптоочу билдиргендей, Ашыралиев марқум менен 2010 жылы ал банкта иштеп жүргөн учурда таанышкан. Бирок алардын мамилеси 2012 жылдан тарта башталган. Эки ысык көлгө эс салып жүрүп, кокустан жолугуп калып, телефон номерлерин алышкан. Ашыралиев андан карызга акча алып турчу. Ошентип орторунда жылуу мамиле пайда болгон. Соттолуучу үй бүлөсү бар экенине карабай жашыруун түрдө жашап жүргөн. Аял 2014 жылы Ашыралиевден уул төрөп, мындан ары жардам жана колдоо көрсөтүп, анын ичинде акча дагы берип турушун талап кылган. Ошондой эле ал мамилелери тууралуу аялына айтам деп тынбай шантаж кылып келген. Айыпталуучу өзүнүн уулу аял менен жашап алганына уялып жана үй бүлөсү бузууларынан корккон. Нукат районунда жайлоого кетип жардан кулап түшкөн жигит дрондун жардамы менен табылды. Бул турасында Ошо облустук милициясынан билдиришти. 3-чү июль күнү Нукат райондук ички иштер бөлүмүнө жаран арыз менен кайрылып, 1-чү июлда 30 жаштагы жаран Көкбел айыл аймагындагы тургундардын үйүнө кеткен боюнча дайынсыз болуп жаткандыгын айткан. Ал психикалык оору менен жабыркап келген. Ошол күнү талаага мал айдап келем деп кеткен боюнча кайрылып келген эмес. 7-чү июлда жарандар издөө үчүн милиционерлер менен жергиликтүү тургундар жайлоого жөнөп кетишкен. Издөөгө алынган жайлоонун аймагы өтө чоң болгондуктан санариптештирүүнүн алкагында алынган Нукат райондук ички иштер бөлүмүнүн криминалистика кызматынын дрону колдонууга тартылган. Натыйжада анын жардамы менен бийик жардан түшүп кеткен басууга чамасы келбей, алсыз отурган жеринен табылган деп айтылат билдирүүдө. Ага алгачкы медициналык жардам көмөк көрсөтүлүп, тез жардам кызматы менен Нукат райондук ооруканасына жеткирилген. Депутаттык мандатынан ажыратылган Фархатбек Алимжанов жана Фархат Исмаилов борбордук шайлоо комиссиясын сотко берди. Бул тууралуу БШКдан билдиришти. Маалыматка караганда, сот ишти качан карай тургандыгы белгисиз. Боршайком 6-чы июлдагы жыйынында жасалма диплом чырына байланыштуу Жогорку Кеңештин Альянс фракциясынан депутат Фархатбек Алимжанов жана Ата Журт Кыргызстан фракциясынан депутат Фархатбек Исмаиловдун каттоосун жокко чыгарды. Буга чейин улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин тапшырмасы менен билим берүү министрлигинде аталган депутаттардын дипломунун мыйзамдуулугун текшерүү боюнча комиссия түзүлгөн. Комиссиянын маалыматына караганда, жогорку билими тууралуу диплом Фархатбек Алимжановго ченемдик укуктук актыларды одоно бузуу менен берилген. Анткени ал 2012 жылы 2015 жылдары өлкөдөн тышкары жүргөндүктөн экзамендерди кайра тапшыра алган эмес. Муну улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин чек ара кызматынын маалыматы тастыктайт. Ал эми Ата Журт Кыргызстан фракциясынын депутаты Фархат Исмаилов Кыргыз Улуттук университетинин бухгалтердик эсеп жана аудит адистигине кабыл алынган студенттердин катарына катталган эмес. Ысык көл менен Соң көлдө балыкты тор менен көп өлчөмдө кармоого 3 жылга чейин тыюу салынды. Бул тууралуу өлкө башчынын маалымат кызматы билдирди. Мораторий киргизүү жөнүндөгү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Ага ылайык, ысык көл жана Соң көлдө жашаган балыктын бардык түрлөрүн көп өлчөмдө кармоого, ташууга, сатууга, сактоого жана сатып алууга, ташып чыгарууга 3 жылга чейин убактылуу тыюу салынды. Ал эми ышкыбоздук жана спорттук балык улоону уюштурууга балык запастарынан жасалма өндүрүп чыгаруу боюнча бекитилген ар жылдагы пландык иштерди жүргүзүүгө илимий изилдөө иш-чараларын жана балык запастарынын абалына ихтиологиялык мониторинг жүргүзүүгө уруксат берилет. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров социалдык контракт долбоорун ишке ашырууда көзөмөлдү күчөтүүнү жана 100 000 сомдон алган ар бир үй бүлөнүн ишинин натыйжалуулугун аныктаган министрликтин жооптуу кызматкерлердин бекитилишин айтты. Бул турасында ал 1,5 жылдыктын жыйынтыгы боюнча эмгек социалдык өнүктүрүү жана миграция министринин коллегиялык жыйынында билдирди. Жапаров министрликтин ишмердүүлүгүндөгү көйгөйлүү маселелердин бири катары мекен картасынын программасы боюнча жасалган иштерге токтолду.
болгон. Мунун алкагында ишти күчөтүү зарылдыгын эскертип аталган макамды алууга жалпысынан 34 арыз түшкөнүн, бирок анын 18'i гана каралып канааттандырганын белгилеген. Өкмөт башчы оң тенденция катары министрликтин бюджети 2020 жылга салыштырмалуу дээрлик 2 эсеге көбөйгөндүгүн белгилеген. 2022 жылы жана 2023 жылдын башы министрликтер үчүн жетиштүү болду. Социалдык жөлөк пулдардын көлөмү көбөйтүлүп, социалдык контракт долбоору ийгиликтүү ишке ашырылып, иштер жүрүп жатат деген Жапаров. Өндүрүштөгү дагы бир канааттандырарлык учурду Республикалык протездик ортопедиялык буюмдар мекемесинин ишин белгилеген. Алардын заманбап технологиялары активдүү колдоно баштагандыгын мисал келтирген. Азыр мына тоо алгандар бар. Бирок бул 70-80% машинкаларды алып алып, үйдө кыздары менен балдары менен иштеп, ичине нан таап, өзлөрү астыга кетип атат да. Мына бирок аларга такай биз көңүл буруп турушубуз керек. Мына азыр айтып атабыз, мына жаңы кадам деген чоң биринчи жолу чоң съезд кыла турган болсок, ошол жерде ошолордун арасындагы чемпиондорго эми 200 миң же 300 миңден баягы жакшы бутуна туруп кеткендердин баарын мындан ары колдоп, аны уже банктар проценти жок кредит менен, суудасы менен алар колдоп кетиш керек. Бирок ушу Чүй областында кыдырды, президент өзү кыдырды, мен да барып кыдырып келдим. Баары бир 5%, 10%га чейин булар жакырлар да. Ошонун жакшылыгын таппагандар аларга эми пособияларын көбөйтүп, кайра ошолордун биздин катарга пособиялар турганын катарына алар кайра айланып келет. Анткени көнүм иш адат болбош керек да, 100 000 алып алып, анан баарын таратып ийип, анан кайра эле пособия ала берем дегенде болбош керек. Ушуну кылдат түрдө сиздер карап чыгышыңыздар керек деп, контролду күчөтүшүбүз керек. Синоптиктер Кыргызстанда алдыдагы 2 күн өтө ысык болорун билдиришүүдө. Мындан улам адистер күндөн сактануу эрежелерин сунуш кылышууда. Күн түз ачуу тийген жерлерден оолак болуңуз. Көчөгө чыгууну чектеңиз. Күн саат 12'den кечки саат 5'ке чейин катуу ысыйт. Бул учурда салкын жерде болууга аракет кылыңыз. Кенен синтетикадан жасалбаган ачык түстөгү кийим кийиңиз. Кол чатыр колдонуңуз. Себеби мындай учурда синтетика тери оорларын пайдаланышы мүмкүн. Жарым саат сайын суу ичип туруңуз. Суюктуктун көбүрөгү жакшы. Бирок өтө муздак болсо ооруп калышыңыз ыктымал. Айтор абайлаңыз. Минералдык суу, лимон кошулган муздак, көк чай, кара чай ашыктык кылбайт. Мындай аптаптуу ысыкта арак шараптардан алыс болууну эскертет. Тез-тез душка түшүп же сүлгүнү шейшептен айрындысын муздак сууга малып денени аарчып турууга жакшы. Түшкөнгө тыюу салынган көлмөлөргө барбай эле коюңуз. Күндөн сактоочу кремдерди колдонуңуз.